27-сентябрь. Бишкек шаарынын 1-Май районунун Ак Босого конушунда жайгашкан номер 81- орто мектебинде ата энелер үчүн Капыр агайыбыз семинар өттү. Семинарга жалпы 100дөн ашуун ата эне активдүү катышып, семинардын аягында ыраазычылыгын билдиришип, көпчүлүгү көзүнө көз жаш алуу менен өз кемчиликтерин сезишип, тарбияга жеңди түрө киришээрин айтышты. Семинарда азыркы коомдогу үй бүлөнүн жана балдардын билимдеги, тарбиядагы проблемасы, билимге ынтызар баланы кантип тарбияласак болот жана башка ушул сыяктуу суроолорго токтолуп, семинар жыйынтыкталды. Эң негизгиси, мектеп директору Атакулова Элзат Эсенбековнанын демилгеси жана ата энелердин суранычы, колдоосу менен номер 81- орто мектепте энелер мектеби жана жаш мугалимдер мектеби ачылды. Бул күн орто мектеп үчүн тарыхый күн болду десем да болот.